Мазар боюнча бир эки нерсе айтып берейин. Азирети Абу Ханифанын өзү бекен, өзү түш көрөт. Түшүндө пайгамбарыбыздын кабырында барып, анан эсепте пайгамбарыбыздын кабырына кирсе, жана сөөктөр калып калган болот экен дагы, пайгамбардын сөөктөрүн чогултуп аткан экен. Бул кызык түш да, корко турган түш да. Пайгамбардын сөөк чачылбайт, булардын денеси тирүү, эме бар, денеси мындай чачаган эмес да. Бирок Абу Ханифанын түшүндө пайгамбарыбыз алейхисалам ошонун кабырына кирсе, сөөктөр чачылган экен, сөөктөрүн терип аткан болот. Анан түшүнөн коркуп чочуйт аябайчы, эмне болот деп. Анан түш жоруучулардын имамына барат. Имамына барса, түш жоруучулардын Ибн Сиринге, табиинге барса, экөө замандаш болуп атпайбы. Айтат: «Сен пайгамбарыбыздын чачылып кеткен сүннөттөрүн чогултат экенсиң», — деп баа берет да. А чындап эле ошондой болду. Эгерде кимдир бирөө Абу Ханифанын мазхабын бекем карманса, пайгамбардын сүннөттөрүн бекем карманганмын деп этикад кылса, толук түрдө болот, урматтуу бир тууганым. Кимде ким ханаф мазхабты бекем карманса, пайгамбардын сүннөттөрүн бекем карманганмын деп этикад кылса болот, урматтуу бир тууганым. Анткени ошол биздин жанагы төрт имам башчысынан Абу Ханифа бул сахабаларды көргөн адам, табиин адам болот да. А бул деген мадиналыктарды көргөн, башкаларды көргөн, сахабаларды көргөн адам, бул угуу эмес, ошол пайгамбар кантип аткарганды аткаргандардан түздөн түз көргөн адам. Пайгамбарга небере шакирт болот, урматтуу бир тууганым. Мисалы үчүн, бизге хадис менен жетпей калган кээ бир маалыматтар кыймыл аракет менен жеткен болуш ыктымалы толук түрдө бар да, чынбы? Мисалы үчүн, бирөө келип, Москвадан келип, канчалык кыргыз тилди окуп үйрөндү кыргыз тил китептерден, бирок өмүрүндө китеп окубаган Сагынбай, мисалы үчүн, же Саякбай атабыз, мисалы үчүн, Манастан миллион сап айтып гений болуп атпайбы. Ошол сыяктуу отурган ар бирибиз Москвада жүрүп филфакта окуган, кыргыз тили окуган Орускулга, Юлияга караганда биз кыргызчаны көбүрөөк билишибиз мүмкүн, анткени китепке түшпөй калган нерселер болот, урматтуу бир тууганым. Демек, Абу Ханифанын мазхабын бекем кармануу бул сүннөттү бекем кармануу деген сөз болот да. Мен түш көрдүм.